чести. Меня зовут Амина Курбанова, я представляю международный про ООН и так далее. Вот МОД является одним из агентств, ответственный за этот вопрос. У нас, как уже говорили, Бул иш чара 2-июндан 12-июнга чейин өтүп жатат жер жерибизде. Бул жактан кийин биз Караколго барып өтмөкчүбүз. Махмуджан Махапович айткандай, максатыбыз балдардын эмгек укуктарын коргоо, биздин келечегибиз болгон балдарга өздөрүнүн эмгек укуктарын жеткиликтүү жеткизүү болуп саналат. Надзорный орган тараптардан жөндөн жок эле барып текшере. Ушул тема боюнча биринчи сөздү бу жерде отурган окуучулар, эжекелер, агайлар, бул жанагындай бир торжественный. И проблема миграции, как бы она тоже обладали информацией, не попадали, скажем, вот в такие случаи, пожалуйста, тоже вопросы задавайте. Это вот коротко все, будет презентация, и потом. Уюштуруп, сиздерге арнап уюштуруп жатабыз, ошол себептен. Көптөгөн эле жерлерге, цехтерге барсак, биринчи камтып кетели деген оюм бар. Мен өзүм кабылдадым, бирок мындай нерсе. Баягы силерге бир мүмкүнчүлүк болушунча кыска маалымат берип.